Саламатсыздар ма? Менин атым Карабаев Медер Жанбекович, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин экстремизмге жана мыйзамсыз миграцияга каршы аракеттенүү кызматынын ыкчам өкүлү болуп иштейм. Бүгүнкү күндө мынул жаш балдардын мектепке барбай калып аткан жана түрдүү жана себептерин айтып кеттиңиздер. Баягы диний агымдарга байланыштуу түрдүү жакырчылык жана башка окшогон социалдык ушундай бир түрдүү себептер аябай көп болуп атат. Мен айта кетет элем, биз мисалы ички иштер министрлиги тарабынан биз кандай кызматтарды аткарып атабыз, баягы бир жакшы сөз бар: идеями бороться надо, то есть идеями бороться надо идеями, а не милицией дегендей. То есть биз бүгүнкү күндө мына акыркы сапарыбыз Кыргызстанды почти бир 36 күндө полностью кыдырып, түрдүү жанагы немелерге, мечиттерге барып, айылдагы ошо айыл башчы, айыл өкмөттөгү ошол адамдар менен суранып, алар менен ошол жанагы неме адамдарды чогултуп берип, ошол жерде түрдүү иш чараларыбызды, ошондой бир профилактикаларды жүргүздүк. Ал ошол жүргүзүп аткан профилактикаларыбызда көп нерселерди көрдүк. Ушундай жанагы себептер көп экен. Ошол жанагы мектепке барбай койгон себептери, ошол жана жолук маселеси, жанагы диний көз караш мисалы, ошол нерселер аябай көп экен. Булардын баары, мен айтат элем, бүгүнкү күндө эң чоң проблема Кыргызстандагы жана деги эле не только Кыргызстанда, дүйнө жүзүндө эң чоң 3 проблема бар. Бул биринчиден надандык, экинчиден жакырчылык, үчүнчүдөн ошол разногласия, то есть конфликт. Именно ошол разногласия, конфликт жана жакырчылыктын бирден биринчи себеби, эң чоң проблема ошол невежество, надандык. Адам баласынын ошол надандыгынын негизинде ошол жанагы экстремизм деп атабызбы, радикализм деп атабызбы, терроризм, ошонун бардыгы ошол надандыктын негизинде келип чыгып атат. А надандык эмнеден келип чыгып атат? Ошол бүгүнкү күндөгү адам баласынын биздин мамлекеттеги жана мамлекеттик кызматкерлер деги эле биздин жарандардын бардыгы ошол өзүнүн кылып аткан жумушуна жана жашоосуна, келечегине мисалы ошондой бир кайдыгер мамиле кылуусунда болуп атат. Себеп ошол кайдыгерликте. Жанагы айта кете турган нерсе ушундай бир жакшы сөз бар: просвещение и патриотизм создают нации дейт, а невежество и эгоизм создают черен дейт. Анын сыңарындай бүгүнкү күндө ошол биз жанагы бизде Кыргызстанда ошондой бир разногласия именно мамлекеттик кызматкерлер тарабынан жана диний кызматкерлер тарабынан, ошо мамлекет жана диндин ортосунда дагы анча мынча ошондой бир разногласиялар бар. Ошол разногласияларды чечиш үчүн эмне себеп болот, то есть эмне кылып чечишибиз керек? Ошол диалог жана компромисс, то есть биз ошондой бир толеранттуулукка, бир толеранттуу болгонго аракет кылышыбыз керек. Бүгүнкү күндө биз көрүп атабыз, мына мен өзүм көзүм менен көрүп чыктым, имамдардын жана айыл башчы, айыл өкмөттөрдүн жана мектептеги мугалимдер жана мектептин директорлору эч кандай өзүнүн кылып аткан жоопкерчиликтүү мындай өзүнүн кылып аткан иш немелерин мындай жоопкерчиликтүү аткарбай аткандыгын көрдүк. Эмнеге дегенде, имам ошол эле жанагы мисалга айта турган болсок, имам беш убакыт намазын окутуп эле жанагы жаназа намазга барып коет, болду. А хотя на самом деле ошол имам менен мектептин мугалимдери жана айыл башчы, айыл өкмөттөр мисалы тыгыз байланышып, бири бири менен чогуу иштешип, ошондой көйгөйлүү болуп аткан проблемаларды диний жагынан жана светтик жагынан да ошондой кылып бир чечкенге, бир ошондой бир ортого бир отуруп, мындай бир немеде ошондой бир столдор жок болуп атат. Ошондой бир компромисс, ошондой диалогдор боло турган болсо, мен ойлойм, ушу окшогон нерселер чечилет. Ошол жанагы надандык маселесин чечиш дагы, мына биз көрүп келдим, мугалимдердин арасында да бүгүнкү күндө мен айтат элем, мугалимдер бүгүнкү күндө мурдагыдай болбой калды. Бүгүнкү күндө мугалимдер экиге бөлүнүп калды. То есть капа болбоңуздар, көп эле мугалимдер отурат, бирок мугалимдер бүгүнкү күндө экиге кандай бөлүнүп калды? Мугалимдер чыныгы мугалимдер жана жалган мугалимдер дегендей. Анын сыңарында ошол жалган мугалимдерге кимдер кирет? Эптеп септеп ошол жанагы для галочки келип кетип, ошол эптеп жумушун аткарсак болду. Анын жумушуна барган жериме барбайын, мисалы бардык жерде мугалимдерден ушундай вопрос болуп атты. Жанагы немени хиджаб маселеси, жолук маселеси, ошол нерсени көтөрүшөт. Анан биз айтып атабыз, эжеке, сиздин милдетиңиз анын сырткы келбетине караш эмес, сиздин милдетиңиз ошо то есть сапаттуу билим берүү мисалы. Ошо окшогон нерселерди неме кылбастан, ошондой жанагы жолугузуна асылышат, башкасына асылышат дегендей мындай. А ошонун негизинде, конечно, ошол да причина болуп атат. Ошол балдардын, кыздардын мектептен кетип калуусуна, окубай калышына башка болуп атат.
Биз аларга да бир ошондой бир шарттарды, ошо кандай шарттарды түзбөшүбүз керек, ошол шарттарды бир ойлонуп чечишип, мисалы, жакшы алардагы биздин жарандар мисалы, аларды дагы бөлүп койбостон, башка кылбостон, бул жерде дагы муфтият активно кандай иштеш керек? Именно билим жагынан, илим жагынан. Мен билем, исламда мисалы өзүм неме боюнча, образованием боюнча өзүм теологмун, теологиянын магистратурасын бүткөмүн. Мисалы, исламда деле пайгамбар айтат, ушундай сөзү бар. Күчтүү мусулманга, то есть алсыз мусулманга караганда күчтүү мусулман жакшыраак дейт. А алымдар айтып атат, күчтүү мусулманды кандай түшүнсөк болот десе, күчтүү мусулмандын качан күчтүү мусулман болот дейт, эгер үч качествосу сочетаться этсе дейт. Биринчиси дейт, бул высокий интеллект дейт. Биринчиси. То есть ал адам грамотный, то есть билимдүү илимдүү болсун дейт. Экинчиси высокая нравственность дейт, адеп акылак болуш керек дейт. Үчүнчүсү эмне дейт? Высокая духовность, этика, культура, ошол имандуулук, ошол нерсени болуш керек дейт. Ошол үч качество сочетаться тетсе дейт, ошол үч качество бириксе дейт, ошол чыныгы күчтүү мусулман болуп эсептелет дегендей. Андан сырткары бүгүнкү күндө ошол исламдагы мен эч бир жерде мисалы көрбөдүм же диний алымдардын тарабынан мисалы ошо исламдын бир баалуулуктарын эч ким айткан жок. Мисалы ошол эле жанагы Куран биринчи түшкөндө сен намаз окуу, жумага бар же жанагы ибадат кыл, башка кыл деп түшкөн эмес. Биринчи түшкөн аят эмне деп айтып атат? Икро бисми роббикеллези халак халакал инсана мин алак деп айтат. То есть икро деген эмне? Читай с именем твоего Господа, который сотворил все сущее. Именно был создан Харайтурган Мусов, читай вот это. Именно в повелительном наклонении это. То есть человек должен постоянно развиваться, развивать свой интеллект. Просвещаться должен деген нерсени түшүндүрөт. Адам баласы канчалык билимдүү болсо, илимдүү болсо, мектепти жакшы окуса, университетти жакшы окуса, анан теология багытында кетип, диний ишмер болобу, башка болобу, андан кийин таяр неме кыла турган болсо, именно ошондо адам высокий интеллекттеги адамдар гана динди, мисалы, Куран китепти жана диний маселелерди туура түшүнө алат деген ойдомун. Чоң рахмат.